COVID-19 илдети өлкөдө эң алгачкылардан болуп, 2020 жылдын март айында Сузак районунда катталган. Пандемия башталгандан бери дарыгерлер кызыл зонада иштеп, бир нече апталап үйлөрүнө да барган жок. Ал үчүн өкмөт аларга апрель айынан тарта компенсация төлөп берүүдө. Илдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун баш катчысы Асылкан Будайбекова берген маалыматка таянсак, апрелден ноябрь айына чейин Жалал Абад облусундагы дарыгерлерге 196 миллион сомдон ашуун компенсация төлөнүп берилген. Январь айына биз азыр заявка бердик. 425 медициналык кызматкерине 5 миллион 518 миң сомдук заявка бердик. Бул Кудай кааласа азыр эмеде чечилет, алышат январь айынын компенсациялык төлөмүн. Бизде жылдык бюджетте биз жана айтып өттүк 1 миллиард 900 деп. Андан сырткары быйылкы жылга ковидке байланыштуу бизге кошумча каражаттар бөлүнүп, биздин жылдык бюджетибиз бюджеттен каралган 2 миллиарддан ашып атат. Мындан сырткары өкмөт пандемия башталган учурда жумуш үстүндө COVID-19 илдетин жуктуруп алган медицина кызматкерлерине 200 миң сомдон төлөнүп берилерин маалымдаган. Анткени менен ушул кезге чейин облуста 246 дарыгер ага документ тапшырып, 69 гана айтылган сумманы алышкан. Ал эми кызыл зонада оору менен күрөшүп жатып илдет жуктуруп каза болгон 3 дарыгердин үй бүлөсүнө компенсация катары өкмөт тарабынан 1 миллион сомдон каражат берилген. 246 ушул жанагы иш менен кызыл зона менен байланышкан 246 медицина кызматкерлеринин бүт тиешелүү документацияларын баарын саламаттык сактоо министрлигине бергенбиз. Ал жерден комиссия карап чыгып, азыркы бүгүнкү күндө 69 медицина кызматкерлери 200 миңден алышты. Ал эми калган документтери азыркы бүгүнкү күндө да каралып атат. Сакирова Сапаргүл Шараповна, Жолдошев атындагы Сузак аймактык ооруканасынын анестезиология жана реанимация Жыл жыйынтыгын чыгарган жыйында COVID-19 илдети менен күрөшүүдө жигердүү салым кошкон дарыгерлер, ишкерлер, ыктыярчылар да сыйланды. Алардын бири Асылбек Арсланбеков, ал ооруп күч алган мезгилде Таш көмүрдөгү элдик кошун деп түзүлгөн жүздөй адамдардын турган ыктыярчылардын тобу менен элге кызыл зонада иштеген медицина кызматкерлерине жардам колун сунган. Медиктерге тамак ашы боюнча алар красный зонага киргенден кийин аларга жанагы мамлекет тарабынан эмчеси менен биргеликте тамак берилип атты. Бирок эми аларды салыштырмалуу алар нормасы менен да күчтүү тамактар эмес. Анан элдик кошум биригип элден акча топтолду Таш көмүр шаарында. Ошодон тамак аш берилди. Кислородный концентраттар жетпей атты, аларды алып бердик. Портативный рентген алынып берилди. Гепарин, Клексан жана башка дарылардан колубуздан келишинче аракет кылып аттык. Анан өзүбүздө рентген аппараты жанагы СССРдин убагынан бери жаңы алынбагандыктан көбүнчө больнойлор бул эмеге келип кетишип атты да. Базар кургонго, Жалал Абадка, Юрфага келип атты. Ошолордо аябай кыйынчылыктар болуп атты да. Республикалык штабтын берген маалыматына таянсак, өлкөдө соңку 1 суткада COVID-19 дагы 42 адамдан аныкталган. Алардын экөөсү Жалал Абад облусунан. Ошондой эле аталган илдеттен 1 суткада 5 адам каза болду. Расмий маалымат боюнча пандемия башталгандан бери өлкөдө 1,5 миңге чукул адам көз жумду. Анализдөө жана аларды жакшыртуу боюнча Кабылбек Көчкөнбай, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.